Аял заты беш маал намазын окуса, беш маал намазын окуса, бир айлык орозосун кармаса жана күйөөсүнө моюн сунуп, баш ийип, итаат кыла турган болсо, бейиштин каалаган эшигинен кире берсин дейт. Бейиштин каалаган эшигинен кире берсин дейт. Эгерде аял киши беш маал намазын окуп, бир ай орозосун кармап, андан кийин күйөөсүнө моюн сунуп, итаат кыла турган болсо, бейиштин каалаган эшигинен кире берсин дейт. Ушуну айтсак эле, силер ушинте бересиңер, эркектерге баш ийиш керек дейсиңер. Жок, баш ийесиң эркекке шариятка туура келген нерседе. Жолуңа ал чачыңы мындай кылып, арак ич десе, баш ийбейт. Эркек шариятка ылайык, шарият айткан болсо, ага моюн сунуп, баш ийген аялдын ырахаты болот, урматтуу бир тууганым. Эркектерге да айтабыз, аялдардын пикирин угуш керек башка, бирок акыркы чечим чыгарылганда эркектин сөзү менен болуш керек. Айтпай туруп бир жака кетип калган, тоготпой койгон, сен кимсиң деп койгон, бул таптакыр туура эмес. Анткени Кудайым жараткан табиятынан аял затты бирөөгө таянганды каалап.